Мен Жумабаева Майрамкүл, белгилүү акын, журналист, кыргыз эли эркиндик алгандан баштап журналистиканын жаңы Кыргызстан мамлекетинин журналистикасынын жаңы түптөөгө эң чоң салым кошкон Барчынбек Бугубаевдин келинчеги боломун. Мен 8-каналга келгенимдин себеби ушу канча жерлерге бардым, соттон акыйкаттуу чечим ала албай айлам кеткенде ушул каналдан чындык издеп келдим. Мен ушу 3 жылдан бери Барчынбек экөөбүздүн ортобузда калган Каражыгач жаңы конушу, Октябрь району Каражыгач жаңы конушу Кереге таш 38А үйүн 3 жылдан бери талашып жүргөнүмдү журналисттер, акын жазуучулар, белгилүү инсандардын баардыгы эле билишет. Ал тургай азыр ошо үйүңөр эмне болду деп сураганда мен уже жооп бергенден деле уялып калдым да. 2013-жылы мен 2 кызым аябай катуу күйүп, 3-кызым боюнда барда ошо апрелдин аягында мен эмеге кеткемин, Ат башынын Аксай деген жайлоосуна сиңдимдикине балдарды кымыз ичирейин деп, ак ичирейин деп алып кеткемин. Өзүм да кош бойлуу болчумун. Мен ошо именно числосун элестете албайм, бирок апрелдин аягында мен кетип атканда Бугубаев Барчынбек жолдошум таптаза эле боюнча калган. Мени Мадинадан өзү автобуска салган. Уже мен жолдо келатканда эле Барчынбек өзү чалып калды. Кыздарды эжеңе таштап коюп, мага срочно келчи деп. Бирок сүйлөгөндө телефондон кызуу экен. Срочно келчи деп мен Каражыгачта үйгө барсам, аябай мас акыбалымда лестницада үшкүрүп жер карап отуруптур. Шаршен досумдукуна барып, мен айта турган сөзүм болуп калды. Мени колдой турган эң жакын досум ушул жүрү деп эле алып кеткен. Мадинадан биз Шаршен агайтыкына бардык 17-июнь күнү. Аябай кызуу акыбалында болчу. Таксинин акчасын ошо 1,5 миң сомду Шаршен агай төлөгөн. Көрсө мен кеткенден кийин Шаршен агайга айттыр, мени биринчи аялым менен балам бир кагаздарга мас акыбалында кол койдурган, чала була кол койгон, бирок ошол көрсө эртеси күнү мага айтып атат, кымбат деген аялым Шамилге үйүңдү каттатып берип койду деп айткан экен. Мен аялыма айта албай атам, Майрашка айта албай атам. Мен Макеев Шаршенко, Ротфронт айылына караштуу Саат районуна караштуу Ротфронт айылынын тургуну болом. Мен түшүнүк берип аткан себебим досум маркум Барчынбек Бугубаев 2013-жылы 17-июнда кечки саат 21:00-га чейинки убакытта келинчеги Майрамкүл менен такси айдатып менин үйүмө кызып алымда келген. Эртеси соолукканда өкүнүчтүү иш жасагандыгын айтып берди. Биринчи келинчеги кымбат мас абалынан пайдаланып бир кагаздарга кол койдурганын айтты. Көрсө үйдү биринчи никесинен Шамил деген уулуна каттатыптыр. Өкүнүчтүүсү 3 кызын үйсүз калтырганы. Биздин үйдө 5 күн жүрүп өтө капалуу кетти. Бир күн эшикке чыксам эле Таалай деген кошунабыз үйдүн айланасын өрттөп эле мен бул жерди сатып алдым деп жүрүптүр. Анан ошондон баштап эле сен эмне сатып алдың десем, мен Асанбеков Жолдошбек дегенден сатып алдым. Бул үй силердики эмес турбайбы, Жолдошбекке тиешелүү үй турбайбы деди. Анан экөөбүз кырылышып, ал жерден урушуп аябай. Көрсө ошол 2013-жылы мынакей 17-июнда кол койдурушкан экен мас акыбалынан. Ошол кол койдурганы мас киши кол койгону мыногу эме деле доверенность деле даана көрүнүп турат. Бул Барчынбектин колу эмес. Менде оригинал коюлгон колдору Барчынбек Бугубаев деген жазган жазуулары бар. Ошол эле учурда мынакей мен эми архивден ушул документтерди Абакиров сот аркылуу көтөртүп чыгып, изилдеп чыктым. Мынакей Асанбеков дегендин колу менен кайра эле Асанбекович деген кол аябагандай окшош экен. Муну экспертизага эгерде дагы эксперттерге акча берип сатып албаса, Асанбеков Жолдошбек менен Мамытова кымбат эксперт эмес кишилер деле көрсө болот. Мынакей даже көрүп көрүңүздөр, Асанбеков менен Асанбекович экөө аябагандай жазуулары оппокшош. Бул жерге демек Барчынбек эч кандай кол койгон эмес. Бул жерде Асанбеков Жолдошбек өзү кол койгон. Ошол эле учурда 2013-жылы бирок 17-июнда мас акыбалында Госрегистрдин жанындагы киоскиде Барчынбектин мас акыбалында турганын өзүнүн эң жакын таанышы Ажималиева Жипареза менен Конокчиева Гүлбарчын эже экөө көрүшкөн. Эмне кылып турасың деп ошенткенде бир иштер менен байкем бир нерселерге жардам беришип койчу дегенден келгем дегенде эки эркек ошо тамталаңдатып мас кылып сүйрөп кирип кетишкен.
Мен ошо көп өтпөй эле жанагынтип 1 айга жетпеген убакытта билгенден кийин мен ыйлап бул эмне деген эме мен Жипариза эжеге звонить этип ушинтип үйүбүз талаш болгоно калды окшойт деп ошентсем, ал мас кылып ошо так нотариустун жанында жүргөн, мас акыбалында жүргөн деп ошентти. Анан мен кийин документти көтөрүп чыккандан кийин карасам, именно ошол эмеде жазалыптыр, госреестрдин маңдайындагы нотариустардын бирөөндө жазалган. Бул үйдү кайнагам мурда супер сайт аркылуу дагы биз эмеге бергенбиз. Мен супер сайт аркылуу передачаларга, газетага, сайтка чыкканда кайнагам айткан, мага Барчынбек үйдү өзү каттаткан. Аялынан кутула албай жүрүп, мага өзү каттаткан. Ошондо айткан, байке үйдү сизге каттатып коеюнчу, тетиги эле аял менин жанымды койбой атат деп айткан да. Бирок ошол эле учурда 2007-жылы Барчынбекти дагы эле мас акыбалынан пайдаланып, 2007-жылда Кочкорго Мантышта үйүнө салып барган. Барчынбек таптакыр без сознания барган, үйүнө паспортту, митирканы, светтин кагаздарын бардыгын тең мурдап кеткен. Даже паспортунун ксерокопиясы да болгон эмес. Биз ошон үчүн ЗАГСга да отура албай калганбыз. Бирок 2007-жылы ошол үй талаштын айынан Барчынбек өз колу менен арыз жазып, РОВДга, Кочкор районунун РОВДсуна өткөргөн. РОВДдагы материал прокуратурага барып, прокуратурадан сотто каралган. Соттун фамилиясын азыр унутуп атам, бирок мен аны обязательно тактап элге айтып берем. Бирок ошол 2007-жылкы документтердин архивде бири да калган эмес. Бардыгын жок кылган. Бирок ошол үйдүн айынан биз ошо 3 алысын урушуп, Жолдошбектин аялы Сатаева Сурма, Шаршенкулова Ырыскүл жана мен Кочкор районунун травматология бөлүмүнө үчөөбүз тең башыбыздан сотрясение алып жатканбыз. Диагнозу ошондой коюлган. Мынакей 2007-жылкы менде чоң факты турат. Мейли сотторду жоготсун, мейли РОВДны жоготсун, мейли прокуратураны жоготсун, бирок бул историяны жоготууну унутуп калган. Баары бир уурунун баягы арты кууш деген ушул. Ошондой эле так ушул Сатаева Сурма ушул маалда менин кайным Барчынбектин иниси Асанбеков Максат деген биз менен кошо барган. Бирок Сатаева Сурмага эч кандай кол тийген эмес. Өзү терезесин Сатаева Сурма өзү талкалап, кыйкырып, өкүрүп, ызы-чуу салып барып больницага жатканда биз да барып жатканбыз. Ошолго догурунуп, мына ошол боюнча Асанбеков Максаттан 30 000 сом акча милициялар аркылуу өндүрүп алган. Ал болсо итстен мен уже көтөртүп алып чыгарып койдум. Жана ошондой эле ошол 2007-жылкы бул биринчи эле жолу Асанбеков Жолдошбектин биринчи эле жолку попыткасы эмес деп, мынакей 2007-жылы Керимов Райкан деген Барчынбектин эң жакын досу, туугандары, кошунасы Керимов Райкан деген байке түшүнүк берип атат. Жана ошо 23 кишинин күбөлүгүндө ошо Барчынбектин классташы Таалай байке айыл өкмөтүнө чогултуп элдерди собрание кылганда айыл өкмөт кол койгон жана каара адамдар кол койгон токтом чыккан. Ал токтомдо мынакей ошол 2007-жылдан бери үй талаштыгын жана Барчынбек өз макулдугу менен бербегендигин, Барчынбектин документтерин жана ошондой эле кол жазмаларын өлгөндө да уурдап кеткендиги боюнча мынакей кошуналарынын түшүнүктөрү, Керимов Райкандын түшүнүгү турат. Классташтарынын дагы түшүнүктөрү бар. Бул жерде бардыгы мынакей протокол, айыл өкмөттүн протоколунун түшүнүктөрү турат менде. 2007-жылы үйдөн документтердин бардыгын уурдап кеткендиги боюнча Барчынбек өзү атактуу акын болгондуктан ошо өзүнүн атын үй үчүн жаманатты кылгысы келбей, бирок бир туугандар ичинде аябагандай чоң чыр болуп аткан чындыгында эле. Аларды видео съемкалардан эме кылсак болот. Мен Асанбекова Күмүш Убаев Барчынбектин бир тууган эжеси болом. Менин ошол күбө кат жазганымдын себеби бул бир тууганым 7-8 жылдан бери ушу аракты көбүрөөк ичип кеткенде. Анан ушул арак ичкенден кийин эмне экенин билбей калып ушу өзүн жоготуп коюп жүргөндө, мына ошол моментте пайдаланып менин тиги бир тууганым Жолдошбек иним туугандар өзүчө дагы айтып жүрдүк. Бирок эчтеке тыянак чыккан жок. Жолдошко айтып жүрдүк. Тиги байке, Миса байке, мен баарыбыз эле айтып аттык. Болбой калды. Барчынбектин үйүн берип. Анан Барчынбектин үйүнө ошентип бербей койгондуктан анан Барчын барып анан арыз жазып сотко. Ошол жазган арызын мага алып келип көрсөткөн. Мен өзүм көргөм. Бул кыздарыма тиешелүү үй болчу.
эмне үчүн муну мынтип берет, мен үстүнөн пайдаланып деп жазган арызын окудум мен ошондо. Ошол июнь айы бизде болуп жүрдү, бизде жүрдү дей салып. Ошондо ала келип көрсөткөн. Ким көргөздү? Анан муну бардыгы эле билет, бир туугандар бүт эле билет. Ушул бир жагынан туура эмес болуп атат да. Эми ушуну калыстык кылып, муну неме? Ошол псих больницага жаткырса болмок экен, а бирок биз ушул өзү жазуучу болгондуктан ошонун аброюна шек келбесин деп келинчеги Майрам келиним ал псих больницага жаткырбай өсү үйдөн капельница коюп дарылап жүрдү. Ошондон ошентип жакшы болуп кеткен. Андан кийин аягына чыкпай өсү кайтыш болуп кетпедиби? Ошо немисилерден суранарым, ушуну калыстык менен ошол 3 кичинекей кыска чечип бергиле деп суранам. Мен Асанбек Өкүмүш. Жабыркаган деп. Наркологиялык жактан жабыркаган деп жазып бүтүрүп беришиңер деп сурадым. Мындай күбө катты өзүм жазып мына жиберип отурам. Мен бир тиги нотариус турат, айыл өкмөтүнө барышка мен шартым жок, анткени 2 бутум ооруйт. Таяк менен басып жүрөм. Мына ушул жерден көөлөндүрүп кетсин, ошол боюнча бүтүрүп коелу. Суранам. Сен жардамыңар ошол болсун. Барчынбек байкем 10 жашында апабыз бул дүйнөдөн кайтып кеткен. Жетимчиликтин азабын тарткан. Анан Кудай таалам ошондо үйдө чоңойгон, чыгармачылыгын элдер өздөрү баалап, өздөрү билет болуш керек. Şu ağamızın turmuşu жақсы эле экен дейт, Эми алагам жакшы эле турат. Эмне үчүн ушундай? Алагам өзү жогорку билимдүү, Скрябин атындагы айыл чарба институтун бүткөн. Фамилиясын атын айтып койсоңор? Асанбеков Жолдошбек. Ал Кочкордо жашайт. Кочкордо жашайт. 3 баласы бар. Аялы болсо анын ошол жогорку билимдүү, баарын билген, эгер карапайым бир эчтекеге көзү ачылбаган бир карапайым адам болсо дагы бул карапайым неме кылар ушул дейт элек анан эми баарын билип турган жогорку билимдүү адамдын бул кылып аткан жоругу. А бир туугандар кайрылып сурандыңарбы? Мына 4-5 Сурандык. Ал ошо сөзгө келбейт. Эмне өчтөрү бар экенин мен деле баягы кызмын да, мен деле өзүмчө үй бүлөм, мен деле өзүмдүн турмушум баягы чыккан чийден тышкары болуп, мен деле өзүмдүн эме менен төркүнгө деле көп эмете албайт экенсиңиз. Анан ушундайлар деле бир кийлигишип калбасаңыз мен деле алысыраак турам. Анан ошо баягы сайсөгүмдү сыздатып ушундай абалга келгенде албетте өкүнүп азыр эмне кыларымды билбей турган кезим. Анан 2015-жылы өзү уже сентябрдын 10-да кайнагам Асанбеков Жолдошбектин үстүнөн Октябрьский сотко барып арыз жазган. Арыз жазып, арызды колго жазган. Ошол колго жазган арызын экспертизага деле берсек болот. Арызды биз алып барганыбызда кыздар кабыл албай коюшкан. Же паспортуңар жок, же паспортуңардын ксерокопиясы жок, биз албайбыз деп койгон да. Андан мурун сезим борборуна барган. Сезим борборуна барганда Барчынбек таптаза эле болчу. Себеби баласы 2015-жылы Барчынбек аябай колу тийип сабап. Интеллигенция, кичине китепке жакын болгон адамдардын баары эле Барчынбек Бугубаевди билет деп ойлойм да. Анан эми ушул Барчынбектин чыгармачылыгына мына алып бактым деп койчу экен. Ушу кыргыз тилине ушунчалык көңүл бурулган экен. Биздин Чыңгыз Айтматовдун дагы ушул предисловие китебине момундай кылып жазганы бар экен. Мына Барчынбектин жаш кезиндеги мына өзүнүн түрүзүндө чыгарып берген китеби экен да. Анан мына жерде Сүйүнбай Эралиев кандай көптөгөн жазым эме акындар Шайлообек Дүйшеевдикин окуп берсем. Жакшы билим жакынымдай боорумдай, сезем сени жеңилимдей оорумдай. Саяктардын жакшы акыны Барчынбек, Сары Өзөңдүн жарып чыккан боомундай деп Шайлообек Дүйшеев айтыптыр да. Урманбетов эми өзүңөр деле Сүйүнбай Эралиев ушул Барчынбектин ырынан бир мисал келтирип эметиптир. Өрттөй албайсың талантты, өрттөгөндү кагазды, ойду да өрттөй алабы, оргуштап турган ичинде, күйүнү да өрттөй алабы, күргүчтөп турган күчүндө дейт да. Мына ушул өзүн эметти, өзү өрттөлүп кетти. Мына күйүп кетти да.
Анан эми мындай жашырганда эмне чыгармачылык адамдардын арасында анан жөнөкөй эле адамдардын арасында жанагы азыр ичкиликке берилип кумарпоздук башка бир ушундай бир жооруксуз жоосундар болуп атат. Ошолорго Барчынбек деле мындан алыс эмес болчу. Майрамкүл уялып ушу чыга албай койду. Ал деле белгилүү журналист жазып жүргөндө келем деген азыр мына сүрөтү түрү көздөй түшкөн. Ушул Барчынбек Майрамкүлдү ээрчитип 2 жыл мурун биздин борборго келдиле. Ошондо сопсойлуу болчу жашынакай. Эже жардам берип мага бир документ алып, мына 3 кызымдын фамилиясы энесинде болуп атат. Бул менин кыздарым. Менин документимди Асанбек деген тиги агам алып туруп Жолдошбек деген агам алып туруп бербей атат. Ошого жардам бергиле. Анан бери 6 сотка жер алыптыр да. Анан ошону кичине ичилип алып, мындай жөнөкөй сөз менен айтканда акча бердим деп туруп өзүнө жаздырып алып. Анан ушул Барчынбек дайым суранып жүрдү. Бир туугандарына да барды, тияка да барды, бияка да барды. Же тиги документи жок, же бирөөнү жоготуп алат, же болбосо ошол агасы тиги мына Майрам айтат уурдап кеткен дейт да. Кыздарына дагы өзүнө жаздырып, азыр Майрамкүлдүн фамилиясында жазылып турат да, тиги кыздар дагы. Анан эми бул бир классический бир мисал. Жалаң эле Майрамкүл эмес, башка кыз келиндер дагы ушундай тагдырга көп дуушар болушат. Эми үчүн дегенде, эми турмуштар кандай болот экен? Эми турмуш келишпей калса, кээ бир эркектер өзүнүн үйүн бүт баарын туугандарына тияк бияка жаздырып коет, же болбосо бул мен ата энемден калган деп коет дагы. Илгери совет заманында аялдарга чоң эме болчу да. Үйүң жокпу, тиги эчтекеби, балдарды атасы багыш керек. Мына үйдөн сен камчыңды көтөр. Кыргыздар да ошончу да. Камчысын сүйрөп чыгып кетчү да. Анан азыр болсо андай болбой баратат. Анан сот бергенде дагы үй жок болгондон кийин, документ жок болгондон кийин балдарга мына Майрамкүлгө балдарын бербей каяка алып барасың дейт. Үйүң жок болсо деп туруп Барчынбектин көзүнчө же паспорту жок. Ушундай элге чоң зор салым кошкон адам азыр болсо мына 2 кызы балдар үйүндө. Азыр мына биз айтып атабыз, жетимканалар көбөйүп баратат, интернаттар, социалдык тиги энеси тирүү туруп, азыр өзүнө мына алып мындай бир жерге алып багайын десе шарт жок болуп атат да. Анан ошон үчүн мына Майрамкүлдө дагы мына Барчынбектин тиги карындашы да кайрылды, мен да кайрылам. Бизде деле колунда бар жигиттер бар, мамлекет бар, социалдык үйлөрдү салыш керек. Ушунда кыйналган илгери общежитиялар болчу да, азыр эчтеке жок. Бүт баарын приватизация кылып эметкен, сатылып кеткен. Анан колунда бар адамдар бар, кээ бирөөлөрдө 30 үй бар дейт. Кой. Анан кийин мен дагы орусчада айттым эле, азыр айтып коеюн. Бир мурунку илгерки министр айтты эле, эже сиз эмне эле тиги жанагындай 2-3 аял алганга каршы турасыз? Кыргыздар көбөйүш керек деп айтканда. Да, көбөйүш керек. Мына буйруса 6000 болдук. Бирок ушундай бир баланын көз жашы ошончо эмеге турбайт да. Мына азыр тиги Майрамдын көз жашы, 3 баланын көз жашы жетимканада болуп атышат да. Бара турган үй жок. Тиги үйдү болсо кимдин Барчынбектин мурунку аялынан баласы чоңоюп калыптыр. 25-inde келип, ал дагы ичип, анан кийин ошол үйдү өрттөп, кыздарымды бир майып кылып коебу деп туруп, Майрамкүл үйдөн качып чыккан экен. Азыр жөн эле көчөдө калды, булар жетимканада. Мамлекет жардам береби, колунда бар адамдар жардам береби? Ушундай чыган акынга үй бүлөсүнө, мына мен күбөмүн, мага ыйлап келген ошол убакта. Андан кийин паспорту жок, келбей калды, андан кийин эле бир аз өтпөй эле каза болуп калды да. Ошон үчүн мен өзүм бир максат кылып койдум эле. Эгерде мүмкүн болсо, эми менин колумда жок, мен үй бере албайм, бирок элге кайрылып, ушу жардам сурап атабыз да. Ошол боюнча кол тийип сабагандыгы боюнча күбөлөрдүн дагы көрсөтмөсү бар. Мурдагы айыл өкмөт Кубаныч байкенин көрсөтмөсү бар. Ошондой эле Автандил байкенин көрсөтмөлөрү бар. Баласы ошол именно үйдүн айынан сабагандыгы үчүн.
ошо 2015-жылы 16 январда балдар детдомго өтүп кеткенден баштап Бугубаев Шамил баласы Барчынбекти көп сабагандыктан ошо намыстанып, анан бизде болгон светибиз да кыйылып кеткен, мынакей баардык эмелер протоколдор турат, соцзащитанын протоколдору турат. Үйдө свет да жок, даже нан да жок, ушундай акыбалда калганыбызда январь айында Барчынбекти баласы сабаганда качып кеткен. Бардыгына эчтеке кайыл болуп, Тилек деген кайнымдикинде качып кетти да, ал жакта 2 айдан ашык жашады. Андан кийин кайнэжемдикинде июнь, июль, август айларында кайнэжемдикинде жашаган. Кайра ошо мага чалып, мен Шамил менен эркекче өзүм сүйлөшүп, түшүндүрүп айтам деген, бирок баласы түшүнбөй кайра кол салып сабагандыгы боюнча 2015-жылы сентябрь айында мага кечинде 16 сентябрь күнү кечинде 11:30 чалды. Мага Шамил мени дагы сабап атат, милицияларга берсе, милициялар ушундан көрөкчөктү өлгөнүм жакшы болгон да, эрч кызым сага аманат деген да. Мен тиги автомобиль сатылган деген болом. Мен тиги Барчынбек менен мурдадан эле тааныш болчумун. Бул чыгармачылык боюнча мен болсо ырчы, ал болсо жазуучу, акын. Анан кийин ошол кийинчерээк ошол 2008-жылдан бери чогуу жүрүп калдык, чыгарма боюнча, тиги боюнча сүйлөшүп, жердеш болгондон кийин байке сыяктуу болуп калгандар, бир туугандар. Анан ошол кийинки жолу ошол боореки иш боюнча мына Барчынбек дарыланып жүрдү. Мурун баягы көп эле ичип койгонун баарыбыз эле билебиз. Кошуналары деле, бир туугандары деле, мен деле билем. Анан кээде токтотуп коюп, кээде ичип калчу. Катуу деле ичип ошентип калган убактары болгон. Анан кийин келинчеги тиги ким менен, Майраш менен ошол жашап жүрчү. Мен үйүнө көп барып, көп эле анан жашап деле, мен үйүнө конуп деле жүрдүм. Бош болсоңуз дегенден ошентип жанында болчумун. Анан кийинчерээк дары алдым байке. Деп дары көтөрүп келди, оргошунан жазалган эме ушу 5000 сомго алдым. Анан мен жакшы эле эме андан көрө мындай эле врачтар эле доктурга көрүнүп дарыланбайсың десе, мага деле дарыланып көрбөдүмбү байке. Андан жылыш болбой атат, бутум ооруп атат деп. Анан ошо дары алыптыр. Анан ичип жакшы болуп баратам деп ошентип жүргөн, анан ичип алса керек. Анан кийин эле баласы Шамил, мына мен жакшы деле жакшы таанып калдым, ал деле чогуу болуп атты. Анан айтып калчу ошол. Шамил арак ичип алса эле, мени мурдада колу тийген, ушинтип эле мени капа кылып мен качып кетчүмүн. Анан кийинчерээк ошол өзүнүн каза болоорунун алдында мага да колу тийди. Анан кийин ошол кезде анан кийин Шамилди тиги Барчынбек аябай ачуусу келип туруп, анан кийин кошунасы бар экен, Жылдызбек деген. Милиция болуп, мурун милицияда иштептир. Анан ошого барып айтып, баламды кой деп койчу десе, тиги Жылдызбек машинесин салып алып отуруптур. Биз болсок тиги участковыйга барып айтып, анан аяктан алар менен участковыйлар менен келсек үйдө отурушуптур тиги машинесинде. Анан участковыйлар алып кеткен Шамилди. Анан кайра кой бербейиптир. Андан коркуп ошол үйлөрүн алды. Ошонун эле эртеси күнү уже Барчынбектин каза болгондугун мага айтты. Улан деген кайным айтты. Мен ошондон баштап эле уже соттошо баштадым, бирок сот эң акыйкатсыз чечим чыгарды. Абакиров, Кайсын Абакиров Октябрь райондук сотунун соту албетте 2 жыл мен болгон документтерди чогулттум. Бирок Абакиров башында жакшы эле каралашып, эме кылды. Мен адвокат алгандан баштап 2 жыл күтүп, соттук азыр менде экспертизанын кагаздары турат. Наркологический центрдан Барчынбекти 3-стадиядагы арак ичкен адам деп чыгарышты. Психдиспансерден эксперттердин бардыгы кол коюп берди. Ошонун негизинде Бугубаев Шамил менен Бугубаев Барчынбектин ортосундагы түзүлгөн доверенность жана Асанбеков Жолдошбекке Бугубаев Шамилдин саткандыгы боюнча купли-продажа жокко чыкты.
решениясын алдым. Бирок ошондон кийин эле кайра эле Мамытова кымбатты Барчынбектин биринчи аялын бир эле учурда никеси ажыраган эмес деп туруп покупатель кылды өз алдынча. Ошол эле учурда кайра Барчынбектин экөөнүн ЗАГС ажыраган эмес деп наследник кылды. Бул учурда бир эле учурда бири бири карама каршы келген чечим чыгарып атат. Мага болсо $11,500 өндүрүлсүн деп чыккан. $11,500 кайнагам Асанбеков Жолдошбек Жандарбеков Таалай дегенге үйдү сатып, өз кызыкчылыгына иштеткен. Таалай Барчынбектин тирүү кезинде даже ошо Таалайдын апасы Жаналиева эже Жолдошбекке мен деле чалдым, 3 баласы менен чырылдатпай акчасы берип койбойсуңбу дедим деп эле жүргөн. Эми Барчынбек өлгөндөн кийин Жаналиева дагы таптакыр башкача сүйлөп, Таалай дагы башкача сүйлөп атат. Даже мен ошо Таалайлардын дүкөнү бар болчу. Мен барганда бир памперс, 1 литр сүт бербей койгон кызыма ачыкка ыйлап атат. Ошонсом, силердин эмне ишиңер бар? Жолдошбекке беребиз, биз Жолдошбек менен гана эсептешебиз деп. Жолдошбек акчаны алып качып кеткен. Болгону Барчынбек 10.000 сом алган. Ошол расписканы масак балында кол койдуруп алышкан. Аны деле 10.000 сом алдым, бирок 10.000 сомго мен ичип жеп эле кайра түгөнүп калды экен. Эми ал 10.000 сом жанына дагы бир нөлдү кошту же масак балында кандай кылып жаздырды билбейм, бирок сот күчүнө киргенден кийин баласы мага айтты да, ал акчаны деле биз бербейбиз. Се тирүү кезинде тиги атамды алды деп жасатып атат. Анан мен Батырканов Оңолбек деген агай менен бир чети бизге кайнагалар болот. Эми ал кайнагам болгону Шамилге барып, 3 карындашыңды эми үйсүз калтырбай ошол үйдү өзүнө эле бошотуп берип койбойсуңбу карындаштарың эле деп ошенткен да. Мага карап айтты, ошо биз сиз жөн эле убара болуп атасыз. Асанбеков Жолдошбек менен Сооронбай Жээнбеков экөө группалаш. Сиз жөн эле убара болуп атасыз. Ал Сооронбай Жээнбековго бир звонок менен эле чечтирип коет деп. Бирок мен урматтуу Сооронбай Жээнбекович, урматтуу президент, мен сиз мени мындай акыбалга таштайт деп эч качан ишенбеймин. Балким ортобузда жөн эле чагым сөз болуп аткандыр. Ушундай атактуу акын, журналист Барчынбек Бугубаевдин үй бүлөсү азыр үйсүз, жайсыз көчөдө акыйкатты издеп талаалап калды. 3 кызым тең детдомдо калган. 2 кызымды азыр учурда детдомдон алып, бирөөсүн садикке берип, бирөөсүн окутуп атам. Эми бирөөсү калды. Ал соцзащитадагылар дагы сот менен үй жайың болсо, шартың болсо анан балдарды берет экен. Менин балдарымды алыш үчүн, мага ошо детдомдордон алыш үчүн мен үйүмдү алып берүүгө жана ошондой эле шаардык соттон акыйкаттуу чечим чыгарып берүүгө жардам берүүңүздү өтүнөмүн. Жана ошондой эле шаардык соттордон да суранам, жогорку соттордон да суранам. Мен барбаган жерим калган жок. Өткөндө жогорку сотко барсам дагы Октябрь райондук соту менен шаардык сот чечим чыгармайынча биз эч нерсе кыла албайбыз деди. Мен жашап атканда ошо Бугубаев Шамил үйдөгү болгон кийимдерди өрттөп, Сейитова Сайра деген жомокчу акын апанын дагы кийимдерин, оокаттарын бүт өрттөп, жалпы эсеби бизди бир 50 000ден ашык акчага чыгым кылган. Бирок робуду мынакей Сырзали уулу Улан тергөөчү ишти жапкан. Анын ичинде Сейитова Сайранын жазган арызын, үйдөгү кийимдер өрттөлүп атканда биз эмне 102-ни чакырганбыз, келип бүт видеолорго тарткан, өрттөлүп атканын, үйдүн жылаңач калган линолеумдерден бери, кийимдерден бери өрттөгөнүн баардыгын тең тергөөчүлөр ошо келген опергруппа баардыгын тартып кеткен. Сайра апаны болсо, Сайра апа эртеси эле күнү катуу ошо сахары көтөрүлүп, сахарный диабет экен, көтөрүлүп, ал апа больницага жатып калды. Мен телефон чалсам, кызы эже апам аябай катуу акыбалда больницага түшүп калды деди. Мен Мурзали уулу Уланга барсам, эже 10 күндөн кийин келгиле деди. 10 күндөн кийин мен кызыман чыгып бара алган жокмун. Кийин документти алсам, биз отказ бердик деген. Эмне негизинде отказ бердиңер деп кайра прокуратурага арыз жазып, көтөртсөм, мынакей болгону ал жерде менин гана арызым бар экен. Эч кандай бардыгы видеолордун бардыгын өчүргөн, сүрөттөрдүн бардыгы жок. Болгон делонун ичинде менин гана арызым. Анан мени бул эже канча жолу, 5 жолу мени милицияга берди деп түшүнүк жазып берген, Шамилдин гана эмес бар экен. Бирок азыр Сайра Сейитова эже күбө катары кайрадан арыз жазып, жана ошондой эле видео съемкага сүйлөп берип атат. Азыр ошолордун бардыгы сайттарга кетип атат. Эмнеге үчүн ошо ишти жапкандыгы боюнча робуду дагы Мурзали уулу Улан жооп берсин.
эч бир мен канча жолу арызымды караган жок. Даже ошо Буубаев Барчынбекти өзүн ошо 16 сентябрь күнү баласы сабап кубалап чыкканда да кайра кетирбеген милициялар. Эгерде ошол күнү милициялар аны кетирбегенде балким тирүү калмак. Себеби баласы келип, мынакей сен мени атам болуп туруп милицияга салып бердиңби, колуңа эмне келди деп ушинтишкен. Эми азыр сиздерден урматтуу маалымат кызматында иштеген урматтуу журналисттер, урматтуу акын жазуучулар, улуу жазуучулар, белгилүү адамдар, маданият кызматкерлери, деги эле кыргыз эли, урматтуу президент Сооронбай Шарипович, мен сиздерден өтүнөрүм, ушу Барчынбектин артында калган 3 кызы атасынын мээримин көрбөй чоңоюп атышат. Эч токтосо ошо атасынан ажыраган кыздарга атасынан калган үйдү акыйкаттуу чечип бериңиздерди өтүнөмүн. Себеби азыр менин колумда Барчынбектин өзүнүн колу менен жазган арызы, ошондой эле акыркы жазып кеткен, ошо өлөр алдында жазып кеткен акыркы керес кагазы менде турат. Өзүнүн колу менен Майрашка үйдү оформить этип берип койгула, менин жашоомо кийлигишпегиле, 3 кызымды алышым керек деген кагаздар турат. Эч токтосо ушу акыркы кересин аткарып коюңуздарды өтүнөмүн.